Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде Иш Билги программасы ЛТР телеканалында. Бүгүн биз Ош шаарындабыз. Ош шаарында ушундай бир топ адамдардын, алардын ичинде көптөгөн жаштардын арасында бизнес долбоорлор боюнча стартап уикенд долбоору өтүп жатат. Анын негизги шериктеши ЛТР телеканалы жана Иш Билги программасы. Бизнес идеяңар кандай? Биздин бизнес идеябыз жана теплицада жашылча өсүмдүктөрдү өстүрүү. Негизинен биз помидор жана огурцуну бадыраңды өстүрөлү деп пландаштырып жатабыз. Бул кайсы облустта өндүрөйүн деп атасыздар теплицаны? Теплицаны биз Ош областында эле өзүбүздүн даяр жерибиз бар. Ак Буранын жээгинде эле жайгашкан, Южный районунда. Канча участок? Участок өзү чоң 1,5 гектардай, бирок биз ошонун кичинекей моделин кылып, анан жакшылап үйрөнгөнгө чейин 200 метр квадратына ошо теплица пландаштырып атабыз азыр. Негизи эле бул Оштун өзүндө атайын теплицаны куруп, ага акча коройт. Анан бадыраңыңыздарды сактаганда ал бадыраң менен помидордун баалары кымбат болуп калбайбы? Кымбат болбошу керек, себеби биз бул идея эмнеге биздин эмеге келди? Себеби Европада бул жери биздикиндей ресурстарга бай эмес да. Жалаң эле таш менен кум да. Мисалы Турцияда. Ошол жерде жылына 3 жолу, 4 жолу нөмө алышат экен. Биз болсо 3-4 жолу пландаштырбай эле жылына 2 жолу кылып, бизде суу бар, Ак Буранын жээгинде жайгашкан, жерди эле семиз. Кышында деле мындай жаңы бадыраң помидорлорду сатасыздар да, туурабы? Кышында кантип жылытасыздар теплицанын ичин? Кышында теплицаны электр энергиясы менен жылытууну пландаштырып атабыз азырынча. Бирок кийинчерээк бул Ак Буранын боюнда жайгашкандыктан ал жерде суунун ылдамдыгы аябай жогору. Гидрогенераторду коюп коюп. Генераторлорду коелу деп атабыз, бирок азырынча эмес. Бул көпкө эме болуп калат. Акча тартыштуу болуп калышы. Азыр силер ошол ишиңерди жанагы канча метр квадрат дедиңер? 200 метр квадрат. 200 метр квадраттагы жерде башташ үчүн канча акча керек экен? Теплицаны куруп, уруктарды алып, бардыгын кошкондо. 300 уруктарды кошпогондо теплицанын өзүнүн оборудованиясы менен алганда 350 миң сомдун тегерегинде болот. Бирок кичине плюс-минус 50 миң болушу мүмкүн. Демек буну биз даяр сатып алганда, биз алайдан дагы жанагындай жыгачтан курууну дагы пландаштырып жатабыз. Кыргыз үйдүн жана боз үйдүн үстүнө ийилген ууктардан пайдаланып. Ууктарды пайдаланып? Жок, ошонун эмесин окшоштуруп, пайдаланып жасатууну эме кылып атабыз, пландаштырып атабыз. Эгер бул болуп калса, бунун жарым акчасында эле арзан курулуп калышы мүмкүн. Мисалы үчүн мейли 300 миңби, 350 миң болду дейли. Ал 350 миңди сарптагандан кийин, албетте ал теплицаны курууга инвестиция болот да. Бирок ал өзүн-өзү качан актайт? Канча убакыт актайт? Өзүн-өзүн акташ үчүн биз азыр пландаштырылган чистый таза пайданы эсептеп, анан кийин ошо инвестицияны бөлгөнүбүздө анан чыгат деп азыр точно эме кыла албай атабыз, бирок 1,5 жылда өзүн актап баштайт. Ошо рискти минималдаштыруу үчүн жана эмелердин өсүмдүктөрдүн ошо ичинде өсө турган ассортиментин көбөйтөлү деп жатабыз. Мисалы зелень жана укроп эмелерде, петрушка. Түшүнүктүү. Сизге чоң рахмат. Сизге да рахмат. Жана ийгилик. Кийинкиде бадыраңыңызды ала келиңиз. Саламатсызбы? Сиздин кандай бизнес идеяңыз бар? Азыркы учурда экология проблемаларын чечүү боюнча макулатураларды топтоп, алардын кайра сатуу иштери боюнча иштеп. Макулатура деген бул керексиз кагаздар, Алардын ичине эмнени киргизесиздер, силер эмнени кабыл аласыздар? Журналдар, газеталар, андан сырткары радио иштери, анан жөнөкөй эле кагаздар өчүрүшөт. Кай жактан аларды чогултасыздар? Аларды банктардан, организациялардан, мектептерден, университеттерден, жөнөкөй эле адамдар мугалимдер беришет. Бул Ош шаарынын өзүндө эле кылып атасыздарбы?
Буну мен билишимче сиздер баштап койгонсуздар. Да. Кантип баштап калдыңыздар? Бул долбоордун негизинде башталган, өзү социальный долбоор болуп башталган. Азыркы учурда улантылып жатат. Уже 4-нчү ай болду. Февралда башталса, марттан иш башталды. Ошондо 3 ай. Бул негизи өзүнүз актай турган эле иш бекен? Аябай эле актай турган иш экен. Себеби көпчүлүк адамдар ал нерсени мындай ойлошпойт, ушундай. Биз ойлошпойт, но на самом деле нормально. мисалы үчүн мен офисте иштесем же болбосо мектепте иштесем керексиз кандайдыр бир барактар, дептерлер болушу мүмкүн. Аларды атайын бир жерге чогултуп сизге берилет. Ал эми аларды сиз ай сайын бир жолу мисалы үчүн Да, ал чогултуп кетесиз. Өздөрү айына 1-2 жолу келе десе 2 жолу барабыз, же жумасын алып кеткет десе жумасын алып кетет. Анан аларды каякта сактайсыздар? Аны бизде жер бар, сактай турган склад бар, ошол жерде сактайбыз. Анан бишкектегилер келгенден кийин алып кетишет. Бишкектегилер алар ким? Бишкектен туалетный бумага чыгарган же салфетка чыгарган завод бар, ошол заводдогулар келип алып кетишет. Анан алар сизге акчалай береби же туалетный бумага береби? 10 тонна алып же. Акчасын беришет. Акчасын беришет, бирок аларда деле ушундай опция бар болуш керек, Аларда опция билбекенбиз, бирок бизге акча. Акчасын беришет. Анан өзүнүзү кандай актайт экен? Сиздер көп убара болуп калбайт экенсиздерби? Жок, жумасына 2 жолу же кээде 1 жолу же 3 жолу ушундай иштейбиз. Ашыкча кереги жок, Мисалы үчүн, эгерде сиздердин идеалдуу клиенттериңиздерди карай турган болсок, бардык университеттин филиалдары дейли, ооба, сиздердин поставщик, то есть клиент эмес, сиздердин поставщиктериңиздер, ар кандай уюмдар, компаниялар ушул Оштун ичиндечи, алардын бардыгынан бүт макулатурларын чогултуп, аларды жөнөтүп, алардан акча алып атканыңыздарда сиздер мисалы үчүн бир айда же бир жылда канча акча таба алат экенсиздер мунун негизинде? Азыркы учурда 5 тоннадан ашык топтолуп атат. 2 айлыкты, 3 айлыкты эсептегенде азыр бизде ушуна ар бир айында 5-тен 6 тонна болуп атат. Эгерде 1-2 оборудование боло турган болсо, тогда уже биз 2 эсе көбөйткөнгө мүмкүнчүлүк болду азырча. Макул, анда чоң рахмат ушундай экологиялык таза бизнестерди өнүктүрүп атканыңыз үчүн. Добрый вечер. Скажите, какая бизнес-идея у вас есть? Моя бизнес-идея заключается в том, чтобы давать в аренду свадебные декорации. А что это за свадебные декорации? Я предлагаю молодоженам 4 различных пакета. В них входят свадебные арки, плюс подиум, алтарь для выездной регистрации и декорации для стульев, то есть для посадочных мест для гостей. Интересно. А есть ли спрос, например, ваше здесь? Да, есть спрос. У меня была хорошая возможность в этом убедиться в ходе работы в свадебном шоуруме, куда приходили невесты со своими женихами в поисках платья, свадебного наряда. И заодно они у меня спрашивали, есть ли где-то ваше такое агентство по предоставлению таких услуг. И, собственно, это меня натолкнуло на то, чтобы вообще создать такое предложение. То есть вообще других, кроме вас, нету, да, получается, сейчас? Нет, пока нет. Сколько вам, допустим, денег потребуется, чтобы эти декорации сделать? Я немножечко успела посчитать смету и расходную смету, но я укладываюсь в 90 тысяч. Всего 90 тысяч, меньше, чем $2000. Да. Срок окупаемости какой, когда эти деньги можете вытащить? Учитывая то, что у нас впереди есть месяц Рамазан и свадеб не будет вообще, это будет 4-й месяц. Если 4 месяца, не так много бизнесов могут выйти на точку, да. Бизнес-идеи в том, что вы единожды вкладываете большую сумму на именно создание этих декораций, а потом вы их просто сдаете в аренду, да? То есть вы не оставляете это клиенту, это не продажа, это аренда, и вы можете просто их немножечко улучшать, может быть, какие-то части, которые уже, допустим, нужно убирать, менять. То есть вы это делаете, но это не такой расход все равно. Но все равно те люди, которые у вас будут брать эти декорации, в первое время это будет уникально, но потом это будет одинаково же, потому что уже у кого-то это было. Или вы не на уникальность будете стремиться, не на индивидуальность, а в целом, чтобы такая возможность была?
огромного количества покупателей. То есть мне достаточно в месяц 3 продаж, то есть 3 клиентов. 3 раза в аренду сдать, Да, и все. да, то есть 4-й месяц это учитывая то, что мы лишаемся 1 месяца на пост, Да. на Рамазан, у нас остается 3 месяца, это значит 9 аренд. За 9 аренд окупается все блоки. Надеюсь, когда-нибудь меня позовут на свадьбу здесь, и тогда я увижу вашу декорацию. Спасибо большое. Сіздердің қандай идеяңыздар бар? Биздин идеябыз Ош шаарында хостел ачуу. Бул хостелдер туристтер үчүн арзан жатаканалар. Ошто хостел жокпу? Азырынча Ошто хостелдер жок. Ар кандай мейманканалар, конок үйлөрү жана ошо конок үйлөрү бар, жеке менчик үйлөр бар. Бирок хостел аттуу эмелер жок, эч кандай мекемелер жок. Силердин негизги клиентиңер ким болот анан? Биздин негизги клиенттерибиз азыр туристтер, эң негизги туристтер жана биз азыр бир канча клиенттер менен сүйлөшүп койдук. Биздин негизги клиенттерибиз туристтерден сырткары Ош шаарына келген меймандар, коноктор, студенттер, спортсмендер. Студенттер үчүн кымбат эмеспи? Сиздердин бааңыздар канча болот? Биздин баабыз $10 башталат, $10 $20 чейин. Бул сезонго карайт. Анан биздин эсебиз боюнча ал анчалык эле кымбат эмес. Себеби бизде эң арзан Оштогу мейманкалардагы эң арзан баа 500 сомдон башталат. Ал жерде аябай эле эмеси начар болгондуктан, сервистер услугасы аябай начар. Ошон үчүн биздин баабыз анча эле кымбат эмес. Бул хостелиңер каякта жайгашкан? Бул эмне? Үйбү? Хостелибиз азыр биз бир квартираны ижарага алып атабыз. Бул жер шаардын ортосуна жайгашкан. 3 бөлмөлүү үй. 3 бөлмөлүү үй. Ал жерден 2 бөлмөсү хостелде жата турган бөлмө болуп эсептелинет. Ал эми бир бөлмөсү болсо, бул эс алуучу бөлмө болуп эсептелинет. Биздин хостелибизде Ал тиги 2 бөлмөдө канча адам жайгаша алат? Бир бөлмөсүндө ар бир бөлмөдө 2 орундуу кроваттар болот, двухъярусный кровать. 2 ярустук. Анан ошондо бир бөлмөбүздө 12 адам болот. Бир бөлмөдө 12 адам болот. 12 адам болот. 3 ярустун 2 бетке коебуз. Анан кийин бир бөлмөбүздө 2 адамдык эле кровать болот. Ал жерде 2 адам кымбатыраак акчасы $25 болот. Ал жерде эми акчасы өзү жашагыңыз кааласа, ошол жака киргизебиз. Анан биздин бир өзгөчөлүгү биздин мейманканалардан, конок үйлөрүнөн айырмасы бизде Wi-Fi, постоянный Wi-Fi болот. Интернет кызматы болот. Андан сырткары велосипед услугалары бар, велоуслуги. Велосипедди каяка коесуңар? Силер этажкадасыңар? Биздин өзүнүн алган жайыбыз бар, подвалыбыз бар. Анан подвалыбыздан ошол арендага беребиз. Эгер туристтерге керек болгон учурда биз аларды арендага бере алабыз. Андан сырткары талап барбы, жокпу? Аны кантип билдиңер? Велосипедке, жатаканага? Велосипедке, жатаканага биз азыр биринчиден ошол хостелдерди башка мамлекеттерде, Бишкек шаарында өнүккөн да, хостелдерде издеп келишет, бирок чындыгында хостел жок Ошто. Андан кийин биз туристтер менен сүйлөштүк, тур фирмалар менен сүйлөштүк, ар кандай организациялар менен сүйлөштүк, НПОлор менен Ош шаарында жайгашкан. Аларга аябай ушул керек экендигин айтты да. Мисалы үчүн күнүнө аэропорттогу эме боюнча, эсеп боюнча, аэропорттон алган эсебиз боюнча 300дөй жаңы турист келип турат экен. Ошо конок келип турат экен. Алардын 100га жакыны хостелдерге жайгашууга макулдугун беришти да. Биздин жүргүзгөн эме маалыматыбыз боюнча. Андан кийин ошон үчүн биз ойлойбуз, аябай эме ийгиликтүү эле бизнес болот деп. Канча акча керек экен башташыңар үчүн? Азыр 500 000 тегерегинде акча. 500 000 сом. $500 $10,000 керек. $10,000 качан чыгарасыңар анан? $10,000 биздин эсебиз боюнча бир жылда эң общий эмеси кирешебиз. Биздин эсептер боюнча орто эсеппен алганыбызда 1,3 миллион сомго тегерегинде болот экен да. Бир жылда эле актайт деген ойдобуз. Бир жылда кыйын болуп калат. $10,000 абдан көп го. Силерде күн сайын бардык 12 орнуңар толтурбайт. 12 орнуңуз күн сайын толтурбайт, бирок эми бир айына эсептегенде биз эң кемде 100 адам алдык. Эң көбүндө 100 адам алдык, ошентип эсептедик да. Бул жерде эми күнүнө болбой калышы дагы мүмкүн, адамдар кээде 10 адам болуп калышы мүмкүн, групповой эмелер болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн орто эсепте алдык да. Биз максималдуу алган жок, минималдуу алган жокпуз, орто эсепте алдык. Атиги велосипедтерди туристтерге бересиңерби? Туристтерге беребиз, калоочуларга дагы. Мен мисалы Ошто жүргөндө таксиге отурсам да абдан коркуп атам да, жол эрежелери абдан катуу сакталбайт экен да. Анан туристтерди бирөө коюп кетип жаман болбойсуңарбы? Бизге туристтерге аябай эме сый жакшы, Ош шаарына келген меймандарды сүйлөшөт. Айдоочулар дагы сый болобу турист экенин? Сүйлөшөт, ооба. Коркпой эле? Жок, коркунуч жок. Макул. Негизи эле бул азыр мисалы үчүн ошол акчаны бир жактан таап, ишиңерди баштадыңар дейли.
Анан бул 3 комнаталык квартиранын экили комнатасында болот. Бир комнатасы эме. Эгерде 1 жылдын ичинде актаса, экинчи жылы эмне кыласың? Экинчи жылы биз экинчи жарым жылдыкта биздин планыбыз бар, башка жерге дагы эгер жакшы ишибиз жакшы жүрүп кетсе, сейт кылып ачабыз деген оюбуз бар. Жалал Абад шаарында, Кызыккада, анткени азыр биз сүйлөшүүлөр жүргүзүп изилдеп атабыз. Эгер болуп калса, уюштурабыз деген оюбуз бар. Квартираны канчадан аренда кыласың? Биздин азыр мындай болуп калды, биз азыр өзүбүздүн тааныштарыбыз аркылуу болуп калды. Ошон үчүн арзаныраак болуп атат. Шаардагы эсепке караганда 15 000 сомдон тура келип атат. 15 000 сомдон. Бирок негизи кымбат. Андай деле арзан эмес экен. Бирок эми центрде болгон үчүн кымбат болот, көйлө демелер квартира. Негизи эле эмне үчүн бул хостел ачуу идеясына келип калдың? Хостел ачуу идеясы көбүнчө эле мен бир канча убакыт туристтер менен байланышууга туура келди. Анан ошол учурда туристтерге аябай мындай сервистин начарлыгындай келген туристтерге биз мындай алар бардык мындай нерсе биздин да бир өзгөчөлүгүбүз хостел жана айта кетсек, биз ичин улуттук колоритте жасайбыз да. Анан биз Кыргызстан жөнүндө маалыматтарды беребиз, бекер маалыматтарды, Ош шаарынын картасын беребиз, туристтерге керектүү маалыматтардын баарын даярдайбыз да. Анан келген туристтерге көпчүлүк мейманканаларда аябай начар мындай ушул эмесине жадашат да. Европанын стилин эмесинен жадап келишет да. Жаңы нерсеге көргөнү келишет да, кыргыздардын өзгөчөлүгүн көргөнү келгенде, бирок гостиницадан ал нерсени көрө алышпайт мейманканалардан. Конок үйлөрүнөн ал нерсени көп учурда көрө алышпайт. Анан кийин атайын акча үчүн керек. Бизге $10,000 ошол эмени жасап алганга, кроваттар сатып алганга. Канча турат экен? Кроваттарды двухъярусын өзүбүз материалдарын алып берип жасатпай турган болсок, ар бири 12 000 сомдон тура келет экен. Анан кийин бизге андан сырткары эмелер, идиш аяктары, интернет $10,000 кетет экен. Жок, биз бардыгын эсептеп, ремонтторуна бир сыйра эсептедик. Азыр квартира начар алдыбы? Жок, жакшы эле. $10,000 ичине биздин өзүбүздүн эмелерибизди алып таштайбыз. Өзүбүздүн ар бирибиздин эмебиз бар. Баштаган проекттерибиз бар, долбоорлор. Мисалы үчүн, бул кыздын цехи бар. Ал жерден ошол керектүү материалдарды тигет, бир силер жасайт, азыр бизге көрсөткөн материалдарды. Ал менин өзүмдүн клининговый компаниям бар. Аны ошон үчүн биз жакшы илтерге жетишебиз деп ойлоп атабыз. Демек, ар бириңиздердин өзүңүздөрдүн компанияңыздар бар. Успешный проекттерибиз бар. Алар дагы жардам берет турбайбы? Жардам берет, буюрса. Сиздерге чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Ал эми биздин иш билги программабыздын телекөрүүчүлөр үчүн бүгүнкү программа абдан кызыктуу болду деп эсептейм. Бир топ идеялар айтылды. Ал идеялардын үстүндө ушул адамдар иштешип чыкты, финансылык, каржылык жагын санап, эсептеп чыгышты. Демек, балким ушул абдан жакын арада алар өз бизнестерин баштап кетет. Ал эми биз болсо алардан кандайдыр бир жаңы дем алып, балким алардын да кардар болуп калышыбыз мүмкүн. Анда эмесе бардыгыбызга ийгилик, көрүшкөнчө бар болуңуздар.